Кыргызстан тоолордун мекени, турмушу бар так үйлөр кендери. Кылымдарга түбөлүк жашай бер, өсө берген гүлдүгүн мекени. Ааламдын урганы өлсүн, ак көйнөк кийсең өкүнүп, абалына бир да аянсаң, ачаруу эмес сенчи. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, кымбаттуу балдар! Алгач бүгүнкү иш чаранын уюштуруучуларына ыраазычылык билдирип кетким келет. Урматтуу Сыдыкова Индира Аймра жана Эне эмгеги коомдук фондуна өзгөчө таазим. 2020-жылдын аягында мен тиренич менен инновация коомдук кыймылын түздүм. Биздин кыймыл билим берүү, жашыл органикалык экономика жана социалдык көйгөйлөрдү чечимдерди багыттарында иштейт. Эң биздин коомубуздун милдет, коомубуздун ар бир жаранына бирдей мүмкүнчүлүк түзүп берүү. Эң биринчи кадамдарыбыздын бири бул ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн заманбап инновациялык борборун куруу. Рахмат. Бул борбор үчүн Бишкек шаарына жакын жайгашкан, абасы таза жерде Бейшенова Аида эжебиз тарабынан бизге дүмүрчүлүк катары жер тилкеси берилүүдө. Аида эже бүгүн ушул жерде. Аида эже, сизге чоң рахмат. Ошону менен бирге борбордун курулушунда кайрымдуулук ишмердүүлүгүнүн алкагында белгилүү меценат Саид Байми мырза жана анын уюму бизге жардам берет буюрса, ага да чоң рахмат. Айтылган инновациялык комплекстин архитектуралык долбоорун иштеп чыгууну белгилүү архитектор, Аркмодел компаниясынын директору Бейшимбаев Муратбек мырза өз колуна алды. Муратбек мырза бүгүн ушул жерде катышып атат. Чоң рахмат сизге. Дизайн боюнча бизге Мел дизайн студиясы жардам берет. Бул жөнөкөй долбоор эмес. Курула турган инновациялык борбордо Кыргызстандагы ар бир ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген бала үчүн ден соолугун чыңдаганга, кошумча билим алууга, деги эле коомубузда өзүнүн ордун табууга шарттар түзүлөт. Ушул асыл иште чын жүрөктөн чыккан ниетиңиздер үчүн баарыңыздарга ыраазычылык билдирип кетким келет. Биз биргеликте өнүгүүнүн горизонтторун кеңейтип жана жаштарыбыздын дареметин өсүшүбүз керек. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Кайрылгыс бакыт экен жыргалы жаштыгымдын. Неге менден качтыңар, неге ажыраштыңар? Жарашкылачы кайрадан, атакем апам жарсыңар. Сүйүү багында. Бул дүйнөдө бакыт болсун менин жаным. Ден соолукта каткырылба, соо жүрөлү дешели.